Улайды монти ийне келтиребиз, Кудай буйрса. Мына ушинтип алып иштей беребиз. Кылыч, кел, кылыч. Тике. Бактияр Байболотов өзүнүн айылдаштары менен кыш куюп бул иштин көзүн таап алган. Жумушу таң эрте башталып, атайын өлчөмдөгү калыптарга кышты куюп башташат. Кара күчтү талап кылган жумушту бир канча жылдан бери аткарып келгендиктен бул ишке көнүп калган. Буягы 16, буягы 25, узуну 40. Буну үйгө, бул кирпичти үйгө деле колдонсо болот. Сарай деле салып атат. 2 этаж үйлөрдү көтөрүп атат ушу менен. Иштеген ишибизди жеңилдетсин. Топкан акчабыздын берекесин берсин. Мына ушинтип камыр жуургансыз эле жуурайбыз халктын ичинен. Үстүн жылмалайбыз, монтип. Жеңил биз көнүп алганбыз же, билбейм. Кээ бир кишиге оор бул. Карап турган кишиге аябай жеңил. Мынакей, деп суурабыз. Акырын түз кылып тартыш керек койду көздөй. Тарта бериңиз. Көтөрө бергиле. Бактияр мырза мына ушундай өлчөмдөгү кышты 5 минутада 15ти куюп койгон учуру. 1 саатта 90 кышты куюуга мүмкүн дейт. Ал эми өзүңүздөр көрүп турган бул Жаңарыктын кирпич заводуна айланган жайда 10дон ашуун жаран иштеп, үй бүлөлүк кирешесин дагы толуктап турат. 15 күндө даяр болот. Бул азыр дагы быша элек. Дагы бир жума бар. Күн тийсе апа-пакка болуп кургайт. Анан уже жүктөгөнгө жарайт да. Аз мындай бул боюнча жүктөсө, бир аз жараңка кетип калат. Агарганда уже бышат да, анан ошондо чалып айтабыз ээлерине. 3,5 миңге 1 КАМАЗ топурак алабыз. 1 КАМАЗ топурактан 800гө чейин кирпич чыгат, ушундай кирпичтер чыгат. 25-40 кирпич да бул деген мындан где-то бир 800дөй чыгат. Мунун 30дугу бар. Андан бир аз азыраак чыгат, 600дөй чыгат. Жаңарыктын кирпич заводу деп аталган жайда акыркы 15 жылдан бери кыш куюлуп келет. 3-4 адам биригип 5-6 топ иштешет. Күнүнө бир бригада 400-500 кыш даярдашат. Бул жакта эмгектенгендер башкысы ынтымакта иш алып барышат. Чыны менен айтып келгенде жалкоо иши болсо жете берет. Жумуш жок деп коюпчу. Мына айылдын азаматтары керек болсо, Кылыч, Бактияр, бул Тынчтык, Өмкө деген жигиттер иштеп жүрөт дайыма. Дайыма иштешет, тынбай иштейт. Мына жазда кирпич кургап баштагандан баштап кеч күзгө чейин иштешет. Мына действительно эмгекти сүйгөн балдар деп ушуларды айтса болот. Бул жакта иштегендерде дем алыш күн деген болбойт. Бир гана аба ырайы бузулуп жанжаган маалда мына ушундай кыштарды салафан пленкалар менен жабууга туура келет. Мына ошол күндөрү гана эс алышат. Кыдырата тизилген кыштарга суроо талап күч. Жаңарык айылындагы бул кирпич куюучу жайда эмгектенгендер ак эмгек менен кардарларынын дагы суроо талабына жараша кызмат көрсөтүп келишет. Бул жакта кыш куюу иши апрель айынан октябрь айына чейин гана уланат. Бул мезгил аралыгында бул жакта иштегендер каражат таап алууга аракет кылып калышат. Учурда буйрутмалар бир гана Ысык Көл облусунан гана түшпөстөн, башка облустардан дагы акырындап түшүп жаткандыгын айтышат. Бир кардар кеминде 500дөн 3,5 миң кирпичке чейин буйрутма беришет. Салтанат Керимкул кызы, Алтынбек Исаев, Ысык Көл жаңылыктарына.